Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Жапалактын Кеңеш айылдык аймагындабыз. Кеңештен, достор, бул чыгарылышта алдыңыздардагы кара кашканын сиздерге мүнөздөмөсүн жеткизебиз. Кара кашка тууралуу сиздерге мүнөздөмө беребиз. Эгерде ат жакса, алдыдагы Ыктыяр акенин телефон номерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Алдыңыздарда кара кашка ат тууралуу онда кыскача мүнөздөмө беребиз. Чыгарылыш баштайбыз. Ыктыяр аке, ассалому алейкум! Алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, аке? Жакшы сайдыла. Тынчсызбы? Жүрөсүзбү? Аттын бир аты чыгат экен, ака, а? Чоң ат экен. Жакшы ат. Бул ат, ака, кайсыл жактан келди? Эми сезонго жакын сандыктагылар чыгашты баштайт экен да, ака, сандыкка каткандардан. Эми аттын мүнөздөмөсүн берели, ака, кайсыл жактан келген? Жашынан баштасак, жашы 5тен өтүп, 6га кетти. 5тен 6га, а? Документальный Польша эле, документин жоготуп кетилди. Товар таппаса жок. Өзү негизи документальный келген. Документальный келген Польша. Польша, Сласка, а? Азыркы учурда ошондо Бул үч асы экен да? Туруп койгон экен сайдыла. Анан бизде мингенге убакыт койду. Асып асып, минилсе минилип, минилбесе минилбей чыгып калдык да. Каңтарышты баштадыңыз. Аңтарып, кыйла немесин тартып койдук. Семиз эле атчы. Анан азыр бир мындай жеңилирээк чабып көргөнгө болсо, чабып турган көрөбүз. Эми, Ыктыяр ака. Бою 1,73. Бою 1,73. Чибин текшерип ала берет. Ыктыяр ака, семиз нерсе экен. Эми бул деле бир жөндүү акчага коюлбайт. Сөзсүз дегенде, эми эгер сууту жакшы келе элек болгон болсо, чабып көрсөтсөк, бир зыян тийип калбайбы, ака, бир? Я бул азыр асылып, минилип, минилип туруп атат эле да. Анан кийин биз болуп тийбей калдык мингенге. Жакшы. Жагынан ошо алып сатар, алып сатып иштей кылабыз деп. Биздин иш ошол элең. Жакшы. Ошо үйрөтүп, мындай тарбиялап, улакка салса болот эми. Өзүнө карап алат да атты. Анан ич болбой калса, ачыгын айтпай да. Үйүргө эми алат да бул атты. Үйүргө дагы тең, а? Эми бул атты ошондо алган адам өзү улакка үйрөтөбү ошондо? Улака неме кылат эми, бул улака алдын чабылган экен сайдыла. Анан 1,5 жылдай чыкпай туруп койгон экен атчы. Кайтара бергөн, бери кайтара бер. Польшалар ушундай болот. Муну мингенче баксаң жакшы да, минбей, узак минбей койсоң эле, булар ушинтип неме болуп Эсинен чыгарабы, а? Жакшы. Аттын бер жанынан көрөлү, а? Ушундай токтоп чыккан болду, а? Машалла, мына. Аттын сынына, аттын бир мындай мүчөлөрүнө баа бериңиздер. Бунун кайманаты кандай эми? Ыктыяр ака, сиз любой атка Lexus. Lexus деп атайт экенбиз, а? Машалла. Мүнөзү жоошпу? Ат бийик ат экен. Жоош. Колго өтө жоош сайдыла. Колго кармаганга жоош. Мына бир сыйра кармап көрсөтсө. Бир көрсөтүп койгон, ака. Кече жаңы такаладык. Жөнүндө кармап эле такалап койдук. Кол таптадан аттарын алмаз тебелеп алып тур. Тебеленип тура бираз. Ошол минилбегендин немеси да буламчы мына. Ат жоош. Ат жоош экен, Ыктыяр ака. Так. Ушуга бир метр ала чыксак болмок экен, бирок Метрде сал чочуйт экен да метр. Бою бийик экен, ака. Бою бийик экен. 70. 1,70 не? Сайдыла мына. 1,70. Я, болду. Прическаны да көрсөтүп койдуңуз эми, болот. Сизден бийик экен. Болду. 1,70 не жооп 73 чыгат өзү, а? 73 жерге үрүндө койгон экен муну. 73 кенде андай мынан астында мына карап. Көрүнгөндө көргөн адам түшүнөт тең сразу. Туяктары таза, а? Таптаза. Төрт туягы таза. Айыбы жок. Туягында айыбы жок сайдыла. Секен бастырып чыккан бир аркасын. Сыртка аягын секен. Айыбы туруп койгон, ат жалкоо болуп койгон. Муну миниш керек узак узак. Бир катуу адамга барыш керек экен да ушунда бир, а? Өтө катуу минип немесин келтириш керек да. Анан алигинде гамаштап, памаштап немелери жок азыр. Мындай башын көтөрүштөрү эми жакшы, бир дубалга башын көтөрүп мынтип салып коет го. Гамач атып дубалга жабышат да, мисалы үчүн азыр биз салып көрсөтүп коебуз. Сал. Lexus'тун баасын айталы, Ыктыяр ака. Баасын сата турган Сата турган кылып бир келиштирип. Эми ачыгын айтсамчы, 10 000 долларга бербедим эле деген мунучу. Эшигим алдында соода кылышып, баягы табакан болбой калса, үйүргө коебуз деп Бишкектен соода кылган эле. Мен өзүм до конца тарбия кылам деп колум тийбеди, бир жагынан акчам керек болуп калды. Ошого буга бээ берип, үстүнө акча берди, машина берди, ар кылча кылды, короче. Эми ошо керек болсо керектүү булак болуп, сатууга коюп салдык кайда эле. Ошо акча жагынан ошо 10 000 доллар кайда эле. 10 000 доллар кеми бар, а? Ошо бербегенге беребиз. Анан Бересиз. Если кичине жолуна коюп беребиз. Жол жобосуна, а? Жакшы. Lexus алдыңыздар да. 10 000 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөм дегендер алдыдагы Ыктияр аканын телефон номерине байланышка чыгасыздар, соодалашасыздар, баалашасыздар. Аттын бир азыр кандай өнөрүн көрсөтөр дедик? Атка салабызбы же? Азыр мына дубалга бир Дубалга бир көрөлүм да. Жакшы, кеттик.